Кусейин Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинде журналистика факультетинин студенттеринин бүтүрүү кечеси өттү. Алдыда мамлекеттик экзамендер, андан кийин дипломдорун колдоруна алышат. Жогорку окуу жайды аяктаган бүтүрүүчүлөр өз адистиктери боюнча телевидение, радио, жарнама жана коомчулук менен байланыш жаатында же мамлекеттик технологиялар тармагында иштөөгө мүмкүнчүлүк алышат. Бул жылы журналистика факультетин 39 студент аяктоодо. Окуу жайдын ректору бүтүрүүчүлөргө ак жол каалап, ар бирине кесиптик чеберчилик менен мамиле кылууга чакырды. Бишкек мамлекеттик университетинде журналистикалык кадрларды даярдоодо теория жана тажрыйба айкалышып, заман талабына жараша окутулат. Булардын алдыда дагы мамлекеттик аттестациялык экзамендер, анан бүтүрүүчү квалификация иштерди коргогондон кийин биздин бүтүрүүчүлөрүбүз жалпы жонунан кээ бири кайра магистратура программаларын эле тапшырат. Биздин окуу жайга же болбосо башка тандоо менен башка окуу жайларга да тапшырышы мүмкүн.